бисмиллахи рахмани рахим боорукер мээримдүү алланын ысмы менен баштайм баардык мактоолор бүткүл ааламдын жалгыз жаратуучусу алла таалага болсун биз алла таалага алла тааланы мактоого муктажбыз андан жардам сурайбыз андан кечирим сурайбыз андан бизди бизге туура жолго салуусун сурайбыз алла таала кимди туура жолго баштаган болсо аны эч ким адаштыра албайт Кімді адаштыған болса, аны эч кім тура жолға баштай албайды. алладан башқа сыйынуға татыктуу зат жоқ, анын ешқандай қандай шериги жоқ. бардық мақұлықтардың жақшысы, пайғамбарлардың улугу адамзаттын асылы болған Мұхаммад мустафа саллалаху алейхи вассаламга алланың саламы жана ырайымы болсын, жана анын үй бүлөсүнө сахабаларына жана баардык үмметіне болсын ә, бүгүнкү темабыз кыргызстан мусулмандар дин башкармасы тарабынан бекитилип берилген ар жума сайын жума кутпасында окулуучу темалардын бири бүгүнкү күнүбүздүн дагы эң олуттуу көйгөйлөрнүн бири болгон ысырапкорчулук туурасында токтолуп өтөбүз негизи эле ысырапкорчулук деген эмне ысырап деген эмне мына ошого токтолсок ысырапкорчулук деген бир качыктап жыйган нерсени чөмүштөп чачуу десек болот негизсиз акчаны иштетүү мына ушул ысырапкорчулук менен дүйнөдө канчалаган миллиондогон адамдар ооруп келет ысырапкорчулук ушул ар кандай материалдык ресурстарды акчаны бир эле акчаны эмес убакытты ден соолукту акылсыздык менен коротуу десек болот ысырапкорчулук бир ушул колдогу финансылык капиталды туура ә, жана пайдалан пайдалуу колдоно албагандык десек болот акчаны керексиз жерлерге иштетүү бул өзүнчө бир илдет ошол ә, ысырапкорчулук ұс, менен ооруган адамдар өздөрүнө ошол убактылуу болсо дагы элдин көңүлүн өздөрүнө бурдургусу келет ошонун негизинде бир кадыр баркка ээ болуу алкыш мактоолорду угуу урмат сый көрүү ошонун негизинде ошол элдин публиканын алдында бир ашыкча болгон мүлктөрүн көрсөтүп мактануу десек дагы туура болот кыскасын айтканда ошо финансылык абалды өзүнүн финансылык абалын эске албай келечекти ойлонбой ашыкча акча чачуу өзүн көрсөтүү өзүн бир элдин алдында кадырлуу сезүү мына ошондой ә, десек дагы туура болот ә, кээ бир адамдар мисалы ошол ә, бирөөлөр той өткөзүп ә, миң адамдык той бергенин кээ бирлер бир он ә, беш миң жыйырма миң долларга бир машина алганын көрүп мен бұлардан эмнем кем деген ой менен алар дагы ошол нерсеге бир же бир менен же бир уурлук менен же болбосо бир кредитке байланып ошолорго бир белчесинен батып канчалаган жылдар бою ошого кредит төлөп мындайча айтканда ошого кызмат кылып мындайча айтканда ошону акчаны төлөө карызын төлөө менен убакыттарын өткөзүп жатышат десек болот дагы бир мааниси ошол өзүн өзү алдоо сыпат ошол нерсени токтотуп киши адам өзүнүн абалына көз салып өзүнүн абалын аныктап ошого жараша бир жашоо таризине өтүүсү керек экономикалык ә, абалына карап мындайча ә, айтканда баягы ә, кыргызда бир макал бар төшөгүңө карап бутуңду узат кулачыңа кармап кетмен чап ә, боюңа қарап тон быч дегендей ар ким өзүнүн абалына жараша иш тутса туура болот эл эмне дейт деген бір чолок түшүнүк бар таар түшүнүк бар мына ушул оору менен көпчүлүгү алданып эл эмне дейт деген бир оору менен ооруп элден намыстанып мен дагы ушундай колп өткөзбөсөм болбойт тигиндей кылып той өткөзбөсөм болбойт деп ысырапка жол берип жаткан жарандарыбыз да ушул күндөрү айрыкча көбөйүп кетти бул тууралуу президентибиздин дагы элүү төртүнчү жарлыгы чыккан ошол ысырапкорчулукту токтотуу боюнча жер жерлерде дагы түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп жатат мамлекеттик администрация тарабынан айыл өкмөттөрү дин кызматкерлери тарабынан комиссиялар түзүлүп бирок ошого карабастан күнүбүздө дагы деле көйгөй токтоп калган жок мына ошолор ошол нерселер боюнча шариятыбызда кандай карайт мусулман адам өзү негизи ысырап динде мал мүлікті қандай қорытушы керек қайдан табушы керек қандай қорытушы керек шариғатымызда бұға қандай қарайды мынау шуға тоқталып өтеміз құран кәрімда ауду биллахи мина шайтанир ражим бисмиллахи рахманир рахим иә бани адама хулу зинатакум айнда кулли масжидин уакулу уашрабу уала тусрифу иннаху ла юхаббул мусрифин араф сүресінің 31 бірінші аятында о адамдың урпактары о адамдын балдары ибадатка эң мыкты кийимиңерди таза кийимиңерди кийгиле жегиле ичкиле бирок ысырап кылбагыла анткени алла таала ысырапкорлорду сүйбөйт жакшы көрбөйт деп аятта бизге мындайча айтканда эскертүү берип атат жеп ичүүбүз менен ошол эле маалда ысырапка жол бербештигибиз керек экендигин ысырапкорлорду алла таала сүйбөй тургандыгын бул аяттан түшүнсөк болот алла таала ошол себептен бизге ысырапкерчиликти тыйган ысырапкерчилик ошол жеп ичүүдө мал байлыкты иштетүүдө убакытта жана мөмө жемиштерден садака чыгарууда үй бүлө багууда мына ушул нерселерде дагы ысырапкерчилик болот десек болот алла таала куран каримде жақын туугандарыңарга кедей бағалдарға, жолаушыларға өз ақысын бергіле бирок ысырап қылбағыла деп исра сүресінің 26 алтынчы аятында дагы ысырапка жол бербегіле деп ә, бізге ескертіп жатады ал эми ысырапкорлуктун зыянын төмөндөгүдөй баяндаган исрап сүрөсүнүн жыйырма алтынчы аятында акыйкатта ысырапкорлор ә, шайтандын достору ал шайтан болсо өз эгесине каапыр болгон деп ошол ысырап кылуу бул ошо шайтандын амалы мындайча айтканда ошо шайтандын азгыры менен шайтанга моюн сунуу менен ашырылган амал десек болот ошо шайтандын достору деп бизди ошо ысырапкорлорду мындайча айтканда шайтанга ә, теңеп жатат ошондуктан ысырапкорлук кылуу бул арам иш жана шайтандын иши десек болот алланын каарына калган каргышына калган ошо шайтандын иши десек дагы болот курани каримде алла таала өз аятында алар сарп кылганда ысырап дагы кылышпайт жана сараңдык даы кылышпайт орточо сарпташат деп фурхан сүрөсүнүн алтымыш жетинчи аятында белгилеп атат демек момун мусулмандардын алла таала ушундай сыпат менен сыпаттап атат ошол бир нерсеге сарптаган маалда чыгаша кылган маалда орточо чыгаша кылышат ал эми мындай өтө дагы сараң болуп кетишпейт орто жолду тутушат деп момун мусулмандардын сыпатын айтып атат демек бул жерде дагы ошол биздин ислам динибизде баардык нерседе орто жолду тутуубузду ашыкча чектен чыгып кетпөөбүздү ә, бизге мындайча айтканда эскертип ә, жатат ысырапкорчулуктардын бир себептери да көп алар да мисалы үчүн атаандашуу болуп калат ошол бирөөсү жана айткандай эле ошондой машина алган болсо ошол машинаны алганга же болбосо бир ушундай миң адамдык той өткөзө турган болсо анан бир беш түрлүү алты түрлүү тамактарды кылган болсо ошол тойдо же болбосо кырк жерге соорун берген болсо же бир кырк жылкы сойгон болсо мына ошондон мен эмнем кем деп бир атаандашуу ушул дагы бир себепкер болуп калат экен да бизде жакшылыкта жарышкыла жамандыкта бири бириңерге тоскоол болгула деп да буйругандай жакшылык иштер болгон болсо мисалы үчүн биз эмнеде жарышпайбыз өзү жарышыбыз керек болгон нерселерде мисалы үчүн азыр көп жолдорубуз көйгөй кээ бир жерлерибизде таза суу жетпеген мына ошол жерлерге таза суу чыгарып жолдорубузга шагыл төшөп асфальттап ә, құдық суларды жерден қазырып, суы шығарып, кранттар тартырып, керек болса мал жайлоолорго чейін ә, шарттарды түзіп, ошыл жерлерге малдар суу иче турган жерлерді тазалап ошол жерлерге мындайча құдықтарды орнотуп мына ошондой амалдары ұз көп мисалы үшін азыр күндөрбүздө ә, мектептерибиз мектептері мисалы жетшіз, бала бакчалар мына салып элге пайдаланууга берип ә, Ошол сыяктуу иштерде жарышыбыз керек жарыш мисалы үчүн кээ бирлер ошол тойдо үнөмдөп ошол үнөмдөлгөн акчага бир кедей кембагаалдын акыбалын сурап же болбосо бир китептерди белек бечкек берип мына ушундай жакшы самалыктарды уюштургандар бар мына ошол нерселерде биз жарышсак болбойбу ушуларда өзү негизи жарышыбыз керек эле бирөө ушинтип жолун оңдоптур айылынын десе ал дагы кошуна жолун оңдоп берип же болбосо суу чыгарып бир жакшы эл пайдалана турган эл эмнеге муктаж болуп турат азыркы күнүбүздө ошол нерсени кылып берип ошого жардам берсе ошондо атаандашса жакшы болмок бирок тилекке каршы бизде ошол ә, мына керек болсо ажы умрага чейин тойлордо дагы ысырапкерчиликтерибиз көбөйүп кетти ошол ә, мына умрага өзү жүз миң сом менен барып келе турган болсо миң доллар менен гана барып келе турган болсо дагы миң доллар менен жүз миң сом менен бир жылкы союп мал союп мына ошондой өткөзгөн учурлар болуп атат албетте бул нерсе жок азыр ушул учурларда кафеде өткөрө башташты ушул нерсе ресторандо өткөрө башташты умра той ажы той деген нерселер жок болчу бул той эмес бул ибадат болчу чындыгында алланын ыйык жерин зыярат кылып күнөөлөрүнөн арылып ошол жерди эңсеп дуа кылып кабан тааф кылып алладан тобо келтирип ыстыгфар келтирип ошентип ыйык жерлерди көрүп келүү бул той эмес албетте бул ибадаттын бир түрү намаз окуган сыяктуу орозо туткан сыяктуу эле зекет берген сыяктуу эле ажылыкка баруу дагы бир ибадат болчу бирок ушул нерселер дагы барган сайын мындай ысырапка жол берилип кетип атат андан сырткары тойлордо маарекелерде бир кездемелерди таркатуу бир кеселерди таркатуу идиштерди себеттерди жасоо мына ушундай нерселерибиз дагы ашыкча чыгашлар болуп кетип атат ошондой алып барып эле себетти бир он беш он нан менен салып конфеттер менен алып барып кайра эле алардан кайра алмаштырып туруп кайра алып келе берет бул эмне деген нерсе бул биз же кылган эхсан кылган болсок бир нан жаап алып барып таштасак эхсан сооп болот а бирок кайра эле алмаштырып кайра алып келе бергенибиз бул албетте бул орун алмашуудан башка эч нерсе эмес десек болот ушул нерселерибиз айрыкча ач тойлордогу өлүм житимдердеги ысырапкерчиликтерибиз өтө көп десек жаңылышпайбыз мына ошондуктан өлкөбүздө даг баш болуп мына ушул нерсеге бөгөт коюуну бөгөт коюуга аракет жасалып жер жерлерде жыйындар өткөрүп элдерге түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп жатат момун мусулмандын сыпаты аятта айтылгандай орточо сарпташат да эл катары ушунчалык кээ бир башка бир улуттагы өкүлдөрүбүздө мисалы үчүн той кылса деле бир кой союп эле өткөзүп коет ошол бир койдун этин деле кичинеден туурап баардыгына жеткизет да өтө деле бир ашыкча ысырап бир жылкы союп же мал союп же жетимиш жылкы союп же бир алты бодомол мол жерлерди башка улуттун өкүлдөрүнөн көрбөйбүз алар мынчалык мындайча айтканда бизде айрыкча мын кыргыз бир туугандарыбызда ашыкча мындай ысырапкерчиликке жол койгон учурлар көбөйүп жатат башкаларга көрсөтүү рыя кылуу ошо менен сыймыктануу эл көрсүнгөн мына ушул жана айтып өткөндөй ошо ысырапкерчилик өзүнүн ашыкча мал мүлкү менен элге бар экендигин көрсөтүү менде ошондой алтымыш жылкысы бар экен деп бирөөсү мына алтымыш жашка чыгып чыгыптыр деп алтымыш жылкы союптур да бул өтө ысырапкерчилик бир жылкы сойсо деле ошол айылындагы тууган уруктарына жетмек да керек болсо бир кой менен деле союп өткөзүп койсо болмок а бирок ошону кылган адам бар экен кылыптыр бирок жок адам эмне кылат эртеси күнү алтымышка алда чыга турган болсо ал алтымыш эмес алты жылкысын таба албайт же бир алты кой таба албай турган адамдар мына ошентип анан кийин кредитке белчесинен батып карызга батып мына ушундай учурлар кездешип атат ошондуктан башкаларга көрсөтүү эл көрсүнгү эмес биз алланын ыраазылыгы барбы ушул иште

үйүн ремонттоп алганга же болбосо үй салып бергенге эмне үчүн жардам берсек болбойт эмне үчүн ошол жердеги муктаж адамдарга ошол малды союп туруп мисалы үчүн ушундай эле эхсан кылгыбыз келген болсо кам кылып эле таркатып берип койбойбуз беш он килодан мына ошолор кичине болсо дагы тамагына кошуп кичине болсо дагы бир ай эки ай болсо дагы ошол эт менен жашап калат болчу а биз аны кылсак эл билбейт аны кылсак эч ким көрбөйт ошондуктан биз рия кылгыбыз келет эл Ел көрсүн элге көрсөткүбүз келет дагы анан кийин жылкыларды союп мына паланча жылкы союптур анан паланча чучук чыгыптыр семиз болуптур деп анан кийин элге жарыя кылдырып мына ошондой кылып анан андан биз аброй сый урмат күтүп калабыз паланча бай келип атат ә, дегендей кылып бул Ұл албетте туура эмес биз алланын ыраазылыгы үчүн ә, амал кылышыбыз керек ә, алланын ыраазылыгы барбы ошол иште деп көрөш аракет кылышыбыз керек экен андан кийинкиси бир катачылыкка жол берет ушул өзү билбейт чындыгында анын ысырап экендигин билбейт кээ бирлер атайлап калат бул менин өзүмдүн жылкым биздин дин кызматкерлери биз айтабыз молдокелерибизге айтабыз дамлаларыбызга айтабыз ушул жерге барып токтотуп токтотобуз деп аракет кылса ал бир балким чоң кызматта болот балким бир бай көпөс адам болот биздин дин кызматкерлери тоготпойт айыл башчыларын мен өзім жылқым соем сенің жылкыңан корооңон алып союп атамбы өзім мал мүлкүмү өзім қандай иштетишти білем деген текебердикке алдырып катачылыкка берилип мына ушундай учурларда да кездешкен учурлар болуп атат албетте бұл дагы туура ал өзін жылкысы болгону менен эл эртең меникиндей кылып өткөрө алабы ошол маарекени деп ойлонушу керек мынакей кечэ жакында эле спортчуларыбыздын атын атабай эле мисалы үчүн миллион миллион ә, ошо мамлекет тарабынан каржыланды ошо үйлөнгөндө бир жакшына кылып эле жеңил кылып эле үйүндө эле тойчок кылып эле кичинекей маареке кылып өткөзүп койду мисалы үчүн миң адамды чакырып заңгыратып бир ырчы чоорчуларды алып келип мондай кылып той өткөзгөн жок а ошондо деле бар болчу байлык мүлкү демек ал адам мисалы үчүн ошол мен үлгү болоюн деди мен үлгү болуп берейин элге деп Ө, бұл жерде сөз өзүн баягы байлыгы болуп туруп үнөмдөй билүү эч нерсеси жок болуп туруп кичине болсо дагы бирөөгө эхсан кыла билүү деген момун мусулмандын сыпатын көрсетті. да бизде ошол байлыгыбыз болсо эле чачып жок әрекет аракет кылабыз андан сырткары бейкапарлык ошол бейкапар болгон адамдар эч ә, нерсе менен ойлонбогон менің құдам келет менің тү... паланша түгүнчө досым келет мына ошолорду сыйлашым керек деп кудалар қапа болот деп аға учак тартыш керек жамбаш да Құлалар да тартыш керек jook, деп мына ушул нерселер да албетте туура эмес эмнеге ал кудалары да ошол нерсени ойлонуш керек биз өлүм житимге кетип атабыз биз тойго кетип атканыбыз жок деп бир тууганынан ажырап атат атасынан ажырап атат энесинен ажырап атат балдары жетим калып атат деп ошол мындай айтканда жакын бир боорунан ажырап аза көтеп турса биз аларды ошо конок сыйлоо менен алек болуп калып атабыз ошондуктан пайгамбарыбыздын доорунда да пайгамбарыбыз ошол жаафардын үй бүлөсүнө мындайча айтканда аза кайгы келген маалда пайгамбар ошо жаафардын үйүнө барып барып кабар алгыла тамак бергиле деп сахабаларына буйруган да мындан эмнени түшүнсөк болот биз ошол керек болсо аза чыккан үйгө аза күткөн үйгө жардам беришибиз керек тамагын бышырып беришибиз керек керек болсо эртең мененки кечки ысык чайын даярдап беришибиз керек кол кошуналары тууган уруктары себеби ал азат күтүп отурат бир тууганынан ажырап атат мына ошол нерсени түшүнүшүбүз керек да баягы алыскы туугандан жакынкы кошуна деген мына ушундай ысык суук маарекелерде билинет ошол маалда жардам берсе жакшы болот албетте ошондой кошуналар да жок эмес кээ бир өлүм житим болгон жерлерде кошуналар нан жаап алып барып берет экен да мына ошол дагы жакшы нерсе ошо нерселерди мисалы үчүн элге дагы жеткизип ошону көбөйтүшүбүз керек ө, керек болсо пайгамбарыбыз хадисинде ошол өлүк чыккан үйдөн 3 күн түтүн чыкпасын дейт түтүн булатылбасын дейт да түтүн чыкпасын деген ошол жерге от жагылбасын дейт от жагылып казан асылбасын дейт да мына бизге тыюу бул 3 күнгө чейин ошол нерсени тыйылган себеби дагы бар ошол 3 күнгө чейин ал адамдын мурастары бар анын карыздары биринчиден ошо карыздары төлөнүшү керек ә, аяктан бул жактан алган береселер аласа береселер бар күбөлөр менен эсептешиш керек ә, осуяттары бар андан сырткары ошол өлүктү көмүүгө кеткен кепиндери жерге ә, жер қазғандарға, көр казгандарга мына ошолорго баардык чыгашалары эсептелип карыздары төлөнүп андан кийин мурастары ошонун бала чакаларына тууган уруктарына бөлүнүп берилиш керек үч үш күндүн ичинде 3 күндөн кийин андан кийин анан ар ким өзүнүн үлүшүн акысын алгандан кийин анан өзү билет бир жакшы тамак кылып ысык тамак кылып кол кошуналарын чакырып ыкча кылып койсо анда уруксат деилет да а эгер ошого чейин жей турган болуп калса анда мындайча айтканда жетимдин акысына кирип калат себеби жетимдин үйүндө ошол жаш балдар калган болсо анда ошол мындайча айтканда аятта айткандайдеп бакара сүрөсүнүн жүз сексен сегизинчи аятында силер мал мүлкіңерді бір бирңериңе араңарда батыл жол менен мындайча айтканда арам жол менен жебегиле деп Ө, құран каримде бізге Ө, айтады андан сыртқары Ө, аятта ниса сүрөсүнүн онунчу аятынданиса сүрөсүндө айтып атат ошол жетимдин мал мүлкүн жегендер зулумдук менен жегендер мындайча айтканда ошол жетимдин жетим деген өзү балагатка чейинки жаш бала болот ошо балагатка чейинки жаш баланын акысын жеө ошондой учурларда болот ошо атасы өлгөн учурларда атасынан мураска калган учурларда аның туугандары аға инилери алып аны чоңойгондон кийин бербей коет аны жаш бала дейт билбейт дейт дагы өзүнүн мал мүлкүнө кошуп алат ошону жеп алды болот да же болбосо ошонун мал мүлкүнөн союп жешет кыркын өткөзөт жылдыгын өткөзөт мына ошондой да беш жашар балким он жашар балдары жетим калгандар болот ошону мына аятта айтып атат зулумдук менен жегендер жетимдин акыларын анда алар өзүнүн карынына

ошол мал жетимдин мал мүлкүнө жакындабагыла качан ошо жакшылык жол менен алар ошо балагатка жеткен маалда ошонун мал мүлкүн өзүнө карап бөлүштүрүп бергиле деп мына аятта дагы мындайча айтканда анын жетимдин мал мүлкүн кичинекей эле деп аны алдап өзүңөргө кошуп албагыла деп бизге мындайча айтканда аятта эскерүү берип атат ошондуктан ушул жерде дагы ошол ысырап болуп атат да ошол алланын ыраазылыгы көздөлгөн маалда канчалык сарп кылса алланын ыраазылыгы көздөлгөн болсо анда эч кандай алла тааланын алдында жоопкерчилик жок бирок алла таала салынған салынган кичине гана бир сом каржыалып аткан болсо алланын ыраазылыгысыз алла таала тыюу салынган иштерге каржыланып аткан болсо албетте ал ысыраф болуп эсептелет да мына бул дагы ошондой ысырап болуп калат андан сырткары дагы ысырапкорчулуктун себептери ушул билимсиздик ысырап күнөө болот ошол акчага мындай кылса болот кандай кылса болот деп билбегендиктен ушуну кылышат себеби пайгамбарыбыздын хадисинде жегиле садака кылгыла Ә, кийингиле бирок ысырап кылбагыла жана текебейликке алдырбагыла деп бизге ошол кайсы адал жол экендигин керек болсо ошол тамакты дагы жегиле ичкиле дегенде дагы тамактын дагы бизге кандай ә, ә, толтурулушун пайгамбарыбыз бизге үйрөтүп кеткен пайгамбарыбыз сунуштаган ошо курсакты үчкө бөлгүлө ошонун бир бөлүгүнө суу болсун бир бөлүгүнө тамак болсун бир бөлөгү дем алганга абага орун калсын дейт да бизде кээде абага ә, орун да калбай калган учурлар айрыкча тойлордо мына беш түрлүү алты түрлүү тамактарды берген учурларда эки үч түрүн жеп қалғандары ысырап болуп ә, кекиртегибизге чейин жеп калып дем алганга орун калбай калып атат демек бул дагы биздин жеп аткан тамагыбыздын дагы өзүнүн чеги болгондо сүннөткө ылайык тамак болот ошол үчтөн бирине суу үчтөн бирине тамак үчтөн бирине аба калтырган андан кийин дагы көбөйүп кете берсе макүрүгө андан кийин тоюп туруп дагы ушунчалык жеп жей турган болсо арамга чейин чыгып кетет ушул жегендин ушунчалык толтуруп жеш бул медицинабызда дагы тыюу салынган бизге сунушталбаган нерсе экенин билебиз ошондуктан бул жерде мына көптөгөн аяттарда ушу жегиле ичкиле ысырап кылбагыла ысырапкерлерди сүйбөйт деп алла таала бизге айтып атат хадистерде айтып атат дагы бир деп алла таала аша чаап ысырапкор қылғандарды жана жалғаншыларды туура жолго багыттабайт дейт да гафур сүрөсүндө жыйырма сегизинчи аятында айтып атат демек ошол ысырапкорчулук кылгандар аша чапкандар деп атат да чектен чыккандар биз дин бул ортолук эч качан чектен чыкпашыбыз керек кичинекей нерсе өткөзө тургандын ордуна ушундай чоңойтуп анан кийин көп малдарды союп же болбосо көп нерселерди бир чачып мына ушул нерселер албетте биз акыретте бул үчүн жооп беребиз себеби пайгамбарыбыздын өз хадисинде айтат сүйүктү пайгамбарыбыз өз хадисинде кыямат күнү ошол сурак соол боло электен алдын ошол суракка чейин бир төрт нерсенинге жооп бермейінше кыяматта алланың алдынан кете албайт дейді да біріншісі өмүрүн қайда өткөрдү кантип өткөрдүк біз ошо өміріміз үшін да жооп беребиз мындайча айтканда уақыт үшін даг жооп береміз керек болсо уақыттан да ысырап болот жөн гана мисалы эртеден кечке чейин төрт саат беш саат футбол көріп отура берсе адам же намазын окубай қалса Başқа ошол убакыт үчүн дагы жооп берет же телефон менен беш саат он саат отурса ошол уақыты ысырап болот да убакты чектөө ә, ошол чегинен ашып кетсе демек ошол ысырап өмүрүбүз боюнча дагы кандай ибадаттарды кылдык кандай илимди алдык ә, жашообузга эмнени алдык эмне пайда эмне зыян экенин билдикпи бі? ошол өмүрдүн өткөргөн боюнча дагы албетте жаштыгыбыз үчүн даг жооп беребиз андан кийин дене мүчөсүн кандайча улгайттык биз ар бир дене мүчөбүздү жакшы карадыкпы алланын аманатын сактай алдыкпы ушу дене мүчө дагы алланын аманаты андан кийинкисинде мал мүлкүн кайдан таап кайда жумшаганы боюнча мынакей биз каяктан таап атабыз адал жол менен таап атабызбы зулумдук менен таап атабызбы коркутуп үргүтүп таап атабызбы сүткордук мененби пайыз мененби же менен бе же алдап алдаппы же бирөөнүн карызын алып бербей қойып же мемлекеттің акысына қол тиіп анын мүлкүнө же бир жерлерин өзүбүзгө менчиктештирип алып бізге лайық болмаған нәрселерді өзіміздің қызмат абалыбыздан пайдаланып ошол топтадық топтодукпу ошолордун бардығы үшін әлбетте алланың алдында жооп береміз ошол эле маалда ошол топтолгон акчаны қайда жумшадык ошол үчүн дагы жооп беребиз бизде баягы ишканаларды Ә, баягындай текшерүүчүлөр келген маалда кандай болот ошол каяктан киреше болду анан каяка чыгаша болду чыгашаларды ошол ошол тартип боюнча чыгаша болду анын далилдери барбы факттары барбы ошол суралгандай эле алла тааланын алдында биз эмнеге чыгаша кылдык ашыкча ысырап кылдыкпы кылбадыкпы ошол нерсе үчүн албетте ар бир тыйынына тыйын жооп беребиз себеби ырыскыны берүүчү алла алуучу дагы алла эсеп кысап кылуучу дагы алла деген унутпашыбыз керек ешқашан адам ушул нерседе ойлонбосун мен акылдууман мен ушундай кыйындыгыман ушунча акча таптым мен ушунчалык күчтүүлүгүмдөн ушундай жакшы адам болгонумдан ушундай ырыскыга ээ болдум ушунча миллионго ээ болдум деп ойлобосун дейт алла таала ал акчаны ал ырыскыны алла таала сыноо үчүн берген алла таала ыразакы алла таала жақсысына жаманына да бере берет кыргызына оорусуна японуна кытайына дагы бере берет дүйнөнү деле бай мамлекеттер бар ошолорго чейин алла таала ырыскыны бере береді кеңири ал жакшысы жаманына деп бөлүнбөйт сыноо үчүн беріледі ошону унутпашыбыз керек демек бұл маған сыноо мен үшін болгондугум үчүн бұл ырыскы маған келді деп ойлобош керек бір адам ойлобош керек ақшасы жоқ болып кедей экен баал болуп байкуш болуп мен начар болғандықтан мен ачка қалып атам мен кедей болып қалдым деп ойлобош керек алла таала ошол нерсеси менен сынап аткан учур экенин билишибиз керек ошондуктан мал мүлктү дагы кайдан таап кайдага жумшап атабыз ысырапка чек коюп атабызбы ысырапка берилип атабызбы берилбей атабызбы ошону дагы боюнча жооп беребиз андан кийин ошо алган билим боюнча эмне иштерди жасадык ошол боюнча дагы биз албетте жоопкер болобуз бул пайгамбарыбыздын хадисинде бизде да сөз бар каргага теңелем деп каздын буту сыныптыр дейт каргага теңелем деп каздын буту сыныптыр деп ә, бекерінен айтылбаған біз балким бирөөлөргө ушунчалык құдай таала құран каримде тағы беш алты жерде айтады біз кээ бирлеринин кең кылып койдук кээ тар кылып ошол кең қылғандарға біз атаандашпашыбыз керек аларга теңелебиз деп анан бутубуз сынып калбашыбыз керек да бизде динде биз ушу диний тараптан өзүбүздөн жогоруларга атаандашышыбыз керек экен да илим тарабынан бізде канчалык ілімді көп алып атат же болбосо көп жаттап атат же көп жаттап атат ошо дин намазды көп оқып атат орозону көп тұтып атат мысалы ошол тараптардан жарыстырыш керек балдарды жараштырышыбыз керек мынакей паланчанын баласы көп сүрөө жаттаптыр деген сыяктуу диний тараптан ошол ілім тараптарынан өзүнөн жогорусуна қарап атаандашсын дейді да менің балам да ошондой болсун деп ошондой ілімді болсун ошондой аалым болсун деп дүние илимнде болсо деле ошондой нерселерде жарыш керек ал эми дүнүйө мындайча айтканда дүнүйө тарабынан өзүнүн пасын карап пасын карап мындайча айтканда үлгү алып жашасын дейт да ошого атаандашсын дейт мисалы үчүн сизден сиздин машинаңыз болсо бирөөнүн велосипеди бар бирөөнүн мотоцикли бар ошого карасын болбосо сиздин эки уйуңуз болсо бирөөнүн бир гана уюу бар дегендей малы бар дегендей ошого карап жашасын мыабулардын деле малы жок болуп турат биз ушундай мал мүлккө ээ болуп калдык кудайга шүгүр деп жашайт да ошондо жашоосунан ыраазылык болот да ошон үчүн чоң отурган адам отурганга салам берсин атчан отурганга салам берсинга жердеги адамга салам берсин дегени ошол ийилсин дегени да биз ошол тарабын карашыбыз керек эч качан өзүбүздөн жогору карасак анда биз баягындай же болбосо бир паракордукка же болбосо сүткордукка же болбосо уурлукка же болбосо зулумдукка барып анан кийин ошого теңелип калышыбыз мүмкүн же болбосо теңелебиз деп жанагындай бутуу сынышы мүмкүн экен карага теңелем деп казы буту сыныптыр дегендей ошондуктан биз ушул ысырап негизинде намысыбыз эл эмне дейт деген бир мындайча айтканда чолок ой пикирлерге ошондой атаандашууларга көпкөндүккө чектен чыккандарга карабашыбыз керек алла эмне дейт бул темада алла кандай бизге буйрук берген же болбосо кандай тыюу салган же пайгамбарыбыздын насааты кандай бул темада деп мына ошол нерсени карашыбыз керек алла ыраазы болобу ушул иште демек ошону аткарышыбыз керек андан кейін дагы бир аяттын маанисинде гафур сүрөсүндө акыйкатта силер мени чакырып жаткандар бул дүйнөдө акыретте да татыксыз нерселер баардыгыбыз аллага кайтабыз чектен чыгып ысырап кылгандар дейді. чектен чыгып ысырап қылғандар алар тозок ээлери болушат дейді. биз мындайча айтқанда анық арам нерсе экендиги ысырап арам нерсе экендиги жана тозоктун ээси болоор туурасында мынакей кафур сүрөсүнүн кырк үчүнчү аятын карап койсок болот ошондуктан биз ар бирибиздин өзүбүздүн үй бүлөбүз болобу кол кошунабыз болобу айылда болобу ошол жерде үлгү болуп беришибиз керек айрыкча ушул өлүм житимде аш тойлордо мына жакында эле мына президентибиздин дагыы жарлыгы чыкты ошол маркумду узатуу жана сөөгүн жайга коюу иши жөнүндө дагы атайын чыкты ошол жерлер жерлер сатылбасын баардык санитардык талаптарга жооп бере турган болсун деп ошолордун баягы үстүнө ар кандай бир эстеликтерди коюлбасын деп азыркы күнүбүздө ушу мраморлорды жыгачтан оюп жасап мына ушундай учурларыбыз дагы кездешип жатат ушундай түрлөрү да чыгып жатат ошондуктан ал биз жерди дагы мындайча айтканда үнөмдөй билишибиз керек ал жер балким шариятыбызда жыйырма отуз жылдан кийин кургак жерлерде ошондон кийин кайра пайдаланууга же болбосо кайра эле сөөктөрүн жанына коюп кайра эле дагы башка өлүктөрдү маркумдарды коюуга дагы уруксат берилет да башка нерсеге иштетүүгө уруксат берилет ал биз ал жерге эстеликтерди коюп койгон болсок жылбай турган кылып жекесин тосмолор менен тосуп сала турган болсок кирпичтер менен бир домик сыяктуу кылып кургандарды көрүп атабыз баардыгы ушулардын баардыгы ысырап эмне пайда келді ошо чоң ата бабаларыбыздан мурун қылғандардың бардығы азық күнгө чейин чирип чирип кирпичтер түшүп урап баштады кимге пайда келтирди андан көрө ошол нерсени бир б жетим жесирге бир бейбечарага ошонун короосун тосуп алганына же болбосо бир кухня салып алганына же болбосо бир эки комнат времянка салып алганына иштетсе болбойт беле мына кээ бир жерлерде бир куполасу менен жасаптырды алты миң долларга жасаптыр деп мынакей бул ушул эл көрсүн деген ушул анан эртең ушуга алты миң эмес мен жети миң долларлык же он миң долларлык жасайм деп дагы чоңураак куполаны жасаганга атаандашат албетте бул нерсе туура эмес кимде ким ошо жаңылык нерсени киргизген болсо анын аркасынан ошо ээрчигендер болсо ошол жаңылык киргизген адам күнөөкөр болот анын аркасындагылардан дагы күнөөсү ага да жазылып турат дейт да ошондуктан бир нерсе динде жок нерсени чыгарыштан ойлонуш керек мына өткөндө бир жерге кудайга барсак ошол жерде ошо маркумдун сүрөттөрүн коюп баштады азыр ушу камераларга ушу тойдон айырмасы калбай калды макул эми тойдо сүрөттөрдү видеолорун чыгарсын бирок өлүктүн сүрөтүнүн кимге кереги бар анан мен ошол жерде уруштум эй сиз жаңылык айтып атасыз эртең сизди көрүп башкалар дагы ушуну кылса сизге күнөөсү жазылат өчүрүңүздөр мындай нерсени кылбаңыздар деп өчүрттүк да бирөөнүн маркумдун сүрөттөрүнүн мурунку сүрөттөрүнүн жашагандарынын кимге кызыгы бар ким аган кызыгы анын туугандары үйүндө көрө берсин көрсө бул албетте туура эмес мына ушуга окшогон көп ысырапкерчиликтин дагы түрлөрү азыркы күнүбүздө чыгып атат мисалы үчүн жанагындай кымбат баалуу өтө эле кымбат баалуу кийимдер кийимдер мисалы үчүн адам ошол орточолу эле элдин ортосунда өзгөчө болбостон ортосунда жүргөн жакшы өтө ашыкча болуп анан кийин ошондон душмандар болуп ошого атаандашабыз деп ошентип мынакей кээде жанагынтипн азыр айфон телефону алып анан ошондо мен дагы алам деп анан аны үйүндөгүлөр алып бере албай өзүн асынып алгандар факттар катталып бир телефон үчүн өзүнүн жанын кыйды а ошонун айфонду алгандын достору ошолор себепкер болуп калды алар дагы ойлонуш керек ошол себептүү ага жетпеген адам ошонун аркынан өмүрү кыйылды да ошо дүйнөнүн айынан болду ушул нерсе дагы ошон үчүн бул нерселерде өтө мындай этиятташыбыз керек ошол ар бирибиз кылып аткан тапкан акчабызды жана кайсы жерге иштетишибизди жакшы билишибиз керек ушунчалык акчабыз ашып аткан болсо мынакей сунуштарды бердик кайсы жерден азыр жолдон табабыз ушунча акчамы иштете турган жа таппай атам десе мынакей жолдор курулуп атат азыркы күндө курула элек жерлер бар таза суу чыкпаган жерлер бар бала бакчалар жетишсиз мына ошол жерлерге бала бакча чыгарып мамлекетке өткөзүп берип коюңуз мынакей сооп кыяматка чейин ушу садака жарыя болот мечиттер эми кудайга шүгүр азыр кудай кааласа баардык жерлерде мечиттер бар мечиттер керек болсо дааратканаларын карап салып берсе болот мына ушул жактарына суу чыгарып дегенде көп соопчулук кылам десе кыргызстаныбызда кыла турган жерлер өтө көп эки нерсеге эки нерсенин бирөөнө жеткен адамга суктансаң болот дейт да ошол биринчиси алла таала ар бир адамга ошо ислам илимдерин ихсан кылып алдағы дагы бир ошоға ошого қылып кылып илим жеткирген адам бир илимдин жолунда түшкөн илимдүү алым адам болсо ошого суктанса болот экен ошо алла таала ошого илим ата кылыптыр депчи экинчиси алла таала ошо бирөөнө көп мал мүлк берип ал адам ошо мал мүлкүн алла тааланын ыраазылыгы болгон жактырган жерлерине жумшаган адамдарга да суктанса болот экен да мисалы үчүн ошол адам үйүн заңгыратып салып алса болот эле бирок өзү үй өн жөнөкөй бир үйдө турат дагы бир жерге бир заңгыраган бир мечит салып берди же болбосо бир жерге ушунчалык бир муктаж жерге жол куруп берди мына ушундай алланын жолунда соп бола турган эл муктаж болгон жерлерге ошондой жолдорду салып берип қылған кылган болсо ошол адамдарга суктанса болот деп пайгамбарыбыз өз хадисинде айтып өттү пайгамбарыбыздын дагы эң маанилүү хадиси бар бул хадистин мааниси адам баласы мал мүлкүм дейт мал мүлкүм эле дейт чынында сенин жеп ичкениңен кийген кийимиңен жана садака кылып түбөлүктүүлүк кылганыңан башка мал мүлкүң барбы дейт да үч эле нерсеге ээ болот экен адам эч качан заңгыраган машинасына заңгыраган үйүнө заңгыраган гектар гектар жерлерине ушуга окшогон бир дүнүйө иштеринде нерселерне эмес адам баласы ошо жеп ичтик мына азыркы күнүбүздө түштөндүк ошо түштөнгөн обедибизге мындайча айтканда ошого гана ээ болдук ошону жедик анан мына үстүбүздөгү кийим ушуну кийип эскерттик мына ушуга гана ээбиз ушуну пайдаланып атабыз андан кийин бирөөбиз садака кылып бир ихсан кылганыбыз бар ошого гана ээ болот экенбиз калган башка мал мүлкү қалып калып кетет мисалы үчүн үйүр жылкы қылсаңыз дагы ал адам өмір өткөндөн кейін бала чакасына қалып кете береді заңгыраган үй салсаңыз деле бала чакаңыз небере чеңереңиз қалып кетеді ал сіздің қылған нәрсеңізді баалайт балабайды деле барктабашы деле мүмкүн да ә, көрдүңүзбү ошондуктан биздин кылып аткан ишибиз ошол дагы ә, бир жакшы сөз бар шариятыбызда жандын ә, ә, жакшы кайырдуу жан дейт мындай ә, жакшы амалдарды кылган жан дейт ал эми Үн, ә, мал мүлктүн жакшысы өзүнөн мурда кеткени дейт биз ушунчалык мал мүлккө ээ болуп аткан болсок өзүбүздүн алдыбызда ошону сарптап коюшубуз керек экен да эхсан кылып коюшубуз керек экен пайдалуу иштерге жумшаш керек экен дүйнө дүнүө де эле топтоп аркада калып кетсе же болбосо өлгөндөн кийин анын аркасынан мисалы үчүн өлгөндөн кийин аркасынан алтымыш жылкысо ал нерсе пайдасыз болуп калат да а ошону тирүүсүндө ошол төргө отургузуп жакшы ресторанга алып барып ата энебизди сыйлап урматтаганга эмне жетсин тирүүсүндө ошо нерсени көрсүн ошол мамуту ошол ата эне бакты эле мээнет кетирди эле ошону килсин анан өлгөндөн кийин алып барсак анын даамын жебесе даамын татпаса анда эмне пайда ошондуктан үч күндүн ичинде ушул нерселер бизге кылууга тыюу салынган нерсе ошондуктан өзүбүздүн көзүбүздүн тирүүбүздө ошол нерсебизди эхсаныбызды кылабыз Қалалы, صұғызғыз, қалалы. Әрбетті, қылу, қылып қалалы соопчулук амалдарды қылып қалалы әлбетте шарият көрсеткен тәрізде болсын анан жанагындай кылып эле ашыкча ысырап кылып элге көрсүнгө кылганыбыз албетте бул ысырап керек болсо пайгамбарыбыздын хадисине токтоло турган болсок пайгамбарыбыз үш жолы денесинен таарат алып атып үч жолудан жууду колун үч жолу жууду жүзүн үч жолу жууп бутун үч жолу жууп туруп даратына ушундай алынат кимде ким мындан ашыкча кылына турган болсо ал чектен чыккан болот ысырап кылган болот деп пайгамбарыбыз өз хадисинде дагы мына ошондой айтып өттү демек көрдүңүзбү азыр кийинки хадис дагы ушул нерсеге ачыктап берет абдулла ибн амырдын риваятында күндөрдүн ибн бака дарат алып жатканда Ә, пайгамбарыбыз ұзаны байқап қалып бұл не деген ысырап деп сұрады да анан дааратта дағы ысырап болобу деп сұрағанда пайгамбарыбыз айтты ооба агып жатқан дариядан ә, дарат алып жатсаң дагы ысырап болот деді ошол дариядан бізге жарым литрби же балким бир литр суу дааратка жете турган болсок ал жерден бир беш литр кеңири экен деп дарат алганыбыз өтө туура эмес ачып мындай чачыратып анан куюп эле куюп ушул нерсе албетте туура эмес болуп калат ошого көңүл бөлүшүбүз керек пайгамбарыбыз айтып атат бар нерсени эле ысырап кыла берген туура болбойт экен да ошону чектөө ошо барчылыкта берип туруп үнөмдөй билүү керек дейт да барчылыкта бар миллион акчаңыз турат бирок сиз үнөмдөп он миң жыйырма миң сом иштете турган жер болсо ошону гана иштетишиңиз керек деп атат да мындайча айтканда андан кийин дагы хадисте текебердикке алдырбастан жана ысырап кылбастан каалаганыңардай жегіле ичкиле садака бергіле жана кийингиле деген да текебердикке алдырбастан жана айтқанда айтканда қылбастан кылбастан дейт мына ошол үчүн бизде ошол шариятыбызда ошол ысырапкерчилик бойынша өтө мына аятта деп о жоқ анығы инсан қату адашат дейді мына азыр күнүбүздө ушул инсандар айтып атат да катуу адашат чектен ашат анын чектен ашышы өзүнүн байыганын көргөн кезде болот дейт байлык менен алла таала сыноо берет бир күн аны алып коет бирок байлыкты берген маалда ошонун зекетин берип кайрымлуу болуп боорукер болуп жетим жесирдин акыбалын сурап кол кошуналар тууган беріп жардамн берип ошондой кылып баягындай кылыпбаягы көөшөрөнүп эле басып мен баардык нерсени миллион менен чечип коем акча менен чечип коем деп баягы өтө эле баягы өзү чектен чыгып кеткен адам болуп калат ошондой кезде көргөн болот ошондо чектен ашат деп мынакей алах сүрөсүндө дагы бизге мындайча айтканда бизге эскертүү берип жатат ошондуктан бул нерселерде жегиле ичкиле ысырап кылбагыла деп аятта айтылгандай биз ушул нерселерден чектен чыкпашыбыз керек экен эми урматтуу телекөрүүчүлөр бизде түз эфирдебиз ошол суроолор анча мынча келип калып атат ошолорго дагы жооп берип коелу алейкум алейкум ассалам умра боюнча сурап жатат экен умра билеттери азырынча ошол миң доллар бир миң элүү доллардын тегерегинде болуп атат эгер бара тургандар болсо биз окутуп сабактарды берип умранын шарттарын түшүндүрүп анан кийин жөнөтөбүз кайрылсаңыздар да болот бардық рукундөрун парыз уважиптерин бул жактан видео аркылуу сүрөт аркылуу көрсөтүп кантип аткарылат баардык нерсени китептер менен дуба китептери менен берип жөнөтөбүз да ошону толук билип алып барыш керек мына ошондуктан мына көптөгөн аяттарда хадистерде токтолдук алла таала ысырап корчулорду сүйбөйт дегенин ысырап корчулар тозоктун ээлери деп айтып атат ошондуктан өзүбүздүн мындайча айтканда мал мүлкүбүз менен бир мактанбай үнөмдүү пайдаланууга эгер ошончолук эле сарптай турган болсок мына азыр ушу жанагыда айтып өткөндөй жолдорду оңдоого сууларды чыгарууга эл муктаж болгон нерселерди камсыздап берүүгө далалат кылсак мына ошого аракет кылсак албетте баягы бала бакчаларды салып берсек мектептерге жардам берсек мына ошол жактарына дагы сооптуу амалдарды кылсак албетте жакшы болот биз башкаларга бир жаман өрнөк болуп калуудан сактансак ошондуктан баарыңыздарды ошол пайгамбарыбыздын жана хадисинде айтылгандай мал мүлктү кайдан таап кайда сарптаганыбызды дагы алла тааланын алдында жооп берерибизди эскертким келет жалпыбызды ошол ысырапкерчиликтен баардыгыбыз тыйылып ошол өзүбүздүн экономикалық өсудің үшін және ошол менен мемлекеттің дағы байышына, экономикасын өзсіне салым қосуымызға мен да сіздерден сұранып кетем. Вахиру давана, анилхамдулилляхи раббиль аламийн, бирахматикая, архама рахимин.